Көктөгү бир Теңирдин өзү күн талайлуу салтанат арбагы улук шер Манас Гүлүстөндө мекендеп кең алайды һүр кылып назар салып алыска ата нарыктан бүткөн жол көк жал сарттан берендер берендерди бел кылып ата күн кашкайып тийгенде түбөлүгө ошондо таң атылып келдиби кыркыр кыргыз атпа журт атпа журтка жарыктык чаң келкелин бердиби күн жүздөндү көрдүңбү мелмилне келсе жан дили көк асманга сыйбашы атабыз Манас ошондо нур жүздөндү көрдүңбү кулалы таптап куш кылып куш көркөмү бүркүт коштогону жанагы бакыттын кушу будайык кең алайдын өзүнө бактарытып туш кылып чыңга гана орнотуп кең кашкабыз Манаска көктөн Теңиримден жол болуп жолборус Манас оңдонуп чын жүрөктөн соккондай башталды жүрүш жол болуп көк жалдарды Манас намыстын кунун кылууга ак мөңгүлүң Ала Тоо күн алайлап карачы чоң алайлап давасы Теңир тоону чапчыре ополто саркол медиян жер бетинен карачы чындап назар салыптыр кайыптан кабар таптырды сырнай санын колго алып сырттандар менен карачы Теңиримдин мээри төгүлчү кыркап калып оозу бар беш бежиндин алууга кең Ала Тоо арбактуу кең таластан аттанып кырыл дөбөң үстүндө ак куласын мүнөмү көрбөй туруп кыздарды билдеби Гүлүстөндүнөн күмүрөн күмүрөн калбай ошондо. Мына бүгүн жаңың алам бүткөндөй. Эй, Шырман астын доорунда көк жалдар менен сырттандар, анан айбат сүрүнүп ажалтыз. Эй, сүрүнө чанда түткөндөй бежиндеги алыптарың үсүм камман астын жарыктык атын чындап укканда сол кетиштүү жүрөктөр, үрөйүң учуп түткөлбөк алтын казык, ошондо көркөмдөлгөн денебе көк асмандан карачы, эне жердин киндиги, кеме жердин киндиги, ак мөңгүлүү кең алай, бак мөңгүлүү чоң алай, чоң алайдын ушул жер, ушул жерге коюндап нуртүркүк болуп орноду. Атабыз Манас барында калчайбады кыргыздар, атпай кыргыз кыркыру ата пейилдери чайпалып келечегин оңдоду, акыретти гүлдөтчү нагыз сенин калыско арбагың камманас. Эй, гүлдөгөн күлгөндө чанда билбеди күлүрбөс тордо турганда алысты карап жол болду. Кыргыз ашанда түбөлүккө батпастай укум тукум улашып, жараткандан бата алып, шайолуя 40 шилтен, 40 шилтенден каталып, күндөн түшкөн умайы, үркөрдөн түшкөн 40 үркөр, 40 кыргыздар карачы жарктай түшсө мындай кандар кымбат кыргызың аяламга күн элдеп өчпөчүдөй аталып, булдандарым минделе туя сары жер тийсе таш быркырап карачы, чаң огоң ой сосулуп. Эй, каттардагы кырандар алып Манаскан арка бел тимелең бежинге чындап аттанып, беленденди кошулуп аттагы кый дүнүйө күндөн түштүк, ошондо гүлүстөндөр көрдүңбү, алып денели нур келбет сайүстөндөр көрдүңбү? Айта келсе дастанга каражак чечендер, көктөн түшкөн көсөмдөр, айтып жылап бүт албыз. Атабыз Манас аркасы сансыз аскер жаннагыл теңирдин карайбат сүрбүтүп. Эй, ак мөңгүлүң Ала Тоо, Ала Тоого карачы, кыргыздар бединге чындап мындай жолуларда костук керемет сайма карачы, аналаз болуп түрбүтүп атта окуй жарыктык урпактарыңан айтылчу атадан калган нарк экен жүрүштү чындап баштоого атабыз Манас каган шер. Эй, теңирден келген үн бүтүп талай кымбат айтылгыс таразалуу карачы, 90 кабат ааламың жанардай болуп калыңдап берсе дагы карачы, Манасын салмага чындап артып тур, мүллө ааламды басып тур. Келечекке кыргыздын атагы мындай угулуп, Манас тебемиң сүйбүтүп мына ошондо береги калпактуу кыргыздар, атактуу талас арбактуу кайыптар конгон кеңириң кеңириңге кылкылдап куба саба тубаштап. Көй туба саба жалпылдап, көк тусу шамал урса калкылдап, караның күтүп камманас, жанаң алайдагы сегиз кан кошой төштүк баш болуп, ан сан жибек, коккондогу козубек, Маргалаңда Малабек, алты шаардын кандары, төштүктүн тоюнда жана сегиз кандын пейили бугулуп калган кийилгөн жана Көкөтөйдүн ашында Манас эй, тизгинди чындап алды деп кусуруп калган кийилгөн арбак куну асмандан, эй, сегиз кан пейили кетип, Манастан тусуруп калган девгөп, кайып куштан катталып, чөлтөндөрдөн батталып, дөөгө чылгып, ошондук ак куласын мингени айбаттуу Манас караш жолгорун чалып, бир кең алайдын үстүнө төштүк баатыр Алп Кошой бабам баш болуп, сегизген качан келер деп, сегиз кандын келерин абез адилет калыс чечимин эл журтка айтып берерин, сегиз кандын тагын талашкан каганын тагы карачык, теңирден келген калысый багында мөрү басылчу, атадан калган аркелек обол күн ата, күн атадан келаткан улануучу салт эле, ошол эле түпкү теги карачы каралды бере турган Камманастын атасы Жакыптан баштап 40 ата, оболсу күн атадан 40 ата, 40 атасы барысы адилеттүү кагандыр. 40 кагандар ааламдын эмне бети киндиги ушул дал күн алайлы, кең алай, кең алайдан карачы, жер бетиндеги мүлдө жанды башкарып, тууралыктуу калыс сөз менен эмин көч баштап, гүлдөтүп ийген эмеспи? Жан бүткөндүн баарысын кабат кабат калыңдык кадыр менен сыйлашып, миңдетип берилген эмеспи? Түбүн түптөп карачы, түптөп берген эмеспи? Күн кагандын баарында Жакыпка чейин карачы, жер бетинде бейпилдик түбөлүккө моментип уюп берген эмеспи? Аламат такыр болуптур, агын сунуп камасын, кайран кыргыз кыркыроо да, теңирим өңдөнүп, кадыр теңирге чындап тең келип, ак мөскү, ак мөңүлүң ала тоо, кырка өрөн жайыгы кеңдигиндей кеңденип көрүнүп берген эмеспи? Жараткандын мээри чексиз ансаң, ошондо мээри төгүп, кыргыздар бүт жаныбан карачы, мээр менен тойгусуп, каниетти сыйгуттай төгүлүп берген эмеспи? Муну ошонун эстесе, адилеттүү Камманас астан келме чайманас, пейилин көрсөң карачы, кең асмандан бай Манас ак кулага мингени, алтындан тизген колунда, чындап эмин карышып, бейилин ойлоп карачы, ата кунун кубандып, ажалдар менен согушпай, эми чындап алышып арбалышкан күн тууду. Теңирден келген куттуу жол, куттуу жолго кыргызды азаттыкка чыгарып, бөлө эми кетүүгө жалганышкан күн тууду. Сайдын кымбат кадыры калыңдаган күн тууду. Айланайын кыргыздар, атабыз Манас баштаган салтанат жүрүш моментип чамыңдаган күн тууду. Касиетин бакканга көрдөй турган күндүрдү. Көкөмдүн аламын эй, жетпей жеңгең аттанып, кайра келбес болчудай. Көрбөй турган күн тууду, өлүмдү беттеп кан Манас. Элим аман калсын деп, акыреттин гүлдөтчү. Бешиктеги баламдар, неберелер, чөбөрө, кыргыздын түпкү уланган урпагы тегин аман калсын деп, күн туудордун сайма салтын салтанат жаным аман калсын деп, өзүн эмин ойлобой, канжагаган баш байлап, атанын көрүн Манас. Кашкабагын какканда күн кашкайып көрүндү, айбаты сүрдү ажалго, эстегениң өлүмдү. Атан мынакей өтмөңгүлүң Алла тоо, Алла менден жер бетиң, жердин баарын карачы гүлдөтүп, мындай кейпил арыткан кулу белгисиз, кут кенчинден келгисиз, бай белгисиз, бакка белгисиз, жан бүткөндүн карачы. Азаттыкка чын бөлүп, чыңыргатып жараткан калкы келсе бакыт куш, бул ылайыктын калкышы, зыргыгандай канаты, атанын кери дүнүйө. Айкөл Манас карачы, бегинге чында октонсо, астын артында буруп кутмандар айтыла келген өлбөс сыр баатырларын карачы, балда балдастандык санаты. Ой, мына ошондо береги алып Манастын карачы, дилинин адилдиги жан дели, теңирдин мээрине кан дели, барбай жатып кан Манас топонсу чындап албаган, кыямат өзү чалбаган, күн күркүрөп күйгүзбөй, күндөн өрттөр түшпөгөн, 90 000 жылдык карачы, токтобой күмүш жан жаап, теңирдин мээри чындап төгүлчү, нур төгүлгөн бейинде, албай жатып алды шер, касиет менден карачы, жанбай жатып алды шер, Манасын чындап келерин 5000 жүзүнүн каганы, пашаң эмей немей, ата ниетин карачы, кырага чындап бурган шер. Жер бетинде мындай жан бүткөндүн баарысын ырайымсыз соруп, бир карышка калып урган жер, атанын кери дүнүйө, эсен кандын дем күчү бүтүп барат курган жер. Эсен кан эмин ойлонсо, дем ала албай карачың, абасы чындап кысылып, гүлдөп турган бийижинге чындап эми тусуруп, атанын кери дүнүйө аркасы өлөт, касиет касиетин ашанда, кымырыз барбай жатып качылып, мүллө ааламдын карачы, күндү көзсөй көч баштап, күн көктөнү ашырып, бир карасаң киши дейт, бир карасаң каган дейт, бир карасаң баатыр дейт. Булган Манастын көөнүндө теңир чексиз нур болуп калкып жатыр дейт. Көктөн түшөн калдыңбы, көмүр Манасың карачы, күмүрөн калбас дүнүйө жерден чыга калдыбы? Алып Манасың момундай жер суу болуп тулуктап, көктү көздөй карачы, жолду чалып барды. Бир карасаң бир киши, бир карасаң миң киши, артынан эмиң шай ата кара шилдендер камынды, чагылганын камчылап, жанарланып чамынды, кылкылдаган аскери кол, аскар эми кең талас өрөөнүнө батпады. Атанын кери дүнүйө, баатырлар өлүмдү ойлоп карачы, энелер эмин балдарың түбөлүккө калсын деп, укташып эми жатпады. Жуткандары ток болду, ичкендериң от болду. Атанын кери дүнүйө, алп Манастай карачы, артындагы чололор санаты, баатырлардын каштары серпелгенден, ажал сөр өлүмдүн гана ойлошту. Атанын кери дүнүйө, согушка чындап аттанса, согуш тебей карачы, 90 000 адам коскосун күүсүнө эми тең келбес. Атанын көрү баатырлар. Ошол Бээжинге аттанган казатты тойлошту. Бул сырттандыгын койбошту. Муну ошондо берегик чагылган мүнөз чатыктан жандарман азгарачы кең алтайлуу куттуу жер. Эй, ошондон 40 ааламдын карачы гүлү түшкөн гүлдүү дейт. Ата, ушул кең алайда кайыпсыр 90 000 эң олуя күндөн түшкөн карачы күн санаттын илимин берип турган бүрдүү дейт. Эй, таманы жерге тийбеди. Эй, 90 000 олуя келгенде баскан илинбейт, көрүнгөнгө көрүндү, көрүнбөскөн карачы адам кейиптей кубулуп, кайра көк түтүндөй билинбейт. Ата, асырылсаң ок болуп, алп Манаста карачы атак даңкын укканда жанар болуп, ток болуп, эй, уккандарың көсөндөр уламыштан уланып, мына ошондой келгенде кызылуу кыргыз Кымбат эл Атпаевдин карачы ошол кең алайдын үстүнө 90 000 олуя карачы күндөн түшүп келгенде Бээжинге чындап аттанып, чын Манасың ошондо чын ачылып келгенде, эй, кызылуу кыргыз элимдин ошондо пейли каниетке ток болуп жүрүшү мындай салтанат жүрө келсең карачы. Эй, жүрүштүү мындай ажыдар алп Манастын карачы жүрүшү көктүү көчмөн көч жол сапарган алпарат жүрүшү мындай карачы сырттанымдын эр Манас жүрүшү белинге чындап ажал зор айбаттан кымбат салтанат аркасында баатырлар, баатырлардын карачы Манастан арттан калбастан Бежинди чындап алам деп, алптар менен чабышып чын өлүмдөй калам деп, ата канат карашы көркөмдөрү чартарап күйшү десең күйшөлү, бирок кылкылдаган сил Манастын аркасында карачы Таластын өрөөнүнө толгон баатырлар кочкулдайра карачы тим эле жагандары жалын демели буудандары жулкунат атанын көрү дүнүйө кең Таластын үстүндө Бежиге чындап аттанса, кыргыздардын намысы намысынан күн туубат атаң көрү дүнүйө. Муну ошондой Манас ачыла берген кезинде кең алайда келаткан сегиз канды күттүү дейт, сабырлык менен түттүү дейт. Айбаты калың каар теңирсинип көрүнүп, көктөн 40 кабат асманың урап түшүп бөлүнүп, ажыдар Манас, ак Манас, телегейлүү бак Манас ачыла келсе күн Манас каарын төксө зулматтуу караңгы кетти жерди, караңгылык жерди каптаган кара көктөн тун Манас атанын кери дүнүйө аңалып бүтпөс карачы сыйга сыйлуу сый Манас. Сегиз канды карачы кең Таластын өрөөнү өрөөнүнүн өргөдө өргөлөрдү дайындап күтүп алды деп айтат. Кырчоолор карашы сегиз канды талашып сый көрсөтүп, ошондо ак боз менен чалышып, сары касы жайлатып, кымызын кечирип, атанын кери дүнүйө комуздарын чертирип, чоолорун бошотуп, ошол кезден карашы санжырадан кеп айтып, абалкыдан карашы кайыптуу турмуш көркөм бүтпөгөн өлүм болбогон айланайын карашы түбөлүктүү жашоонун жолун айтып, төп айтып, кара жаак чечени андан келди момундай жумшагынан курчу көп. Ошол сегиз хан келген кезинде алып кошой төштүк баштаган кутмандардын ошондо кашкабагың бүркөбөй камманасың ошондо мүнбө моминтип батырып алган немедей жол баштаса күнгө бир ак көмендин сүзгөн мекини сүзгөн кемедей ата Манастын пейили асмандан эми кең экен, чексиздиги билинди. Ата, Бежинден ошол эсенган баштап алыптары Камманасың келетеп Каражандан түңүлдү долбасын ур деме долбасын чыкканда ошол Камманасынын долбасынын үнү 40 чагылган үнүндөй бул ааламга чаңырды. Ошондо кул Ахметум деми Камманастын баранда таңны керенере кыяматтуу деми каралдыбың өзүнөн ак куланын үстүнөн. Түшпөй койду Каманас Теңиримдин үйүгө. Эман ошондо сегиз кан аттан түшүп албырып, сүйүп качып, карачы аркалары кулучу коштоочулар карандап, закымдашып үчүштү. Карынан Манастын Талас эмес жер бети мүлдаламын козголуп, айланышып көчүштү. Казанын көрдү дүнүйө. Каманас айтты кеп куруп: 2002 болбогон, Каманаска тийишкен. Эгерим чындап аңбаган арбагың улук жан эле мүлдаламда карачы, мындай кутман болбостур. Эй, Каманасың, карачы, Теңириме тең ата дал сүлбөзү жолбаштыр, быкырап кыдырдарыптыр. Пирлердин баары 40 000 деп асмандан келе калгандай, Каманаска жасканып артына турдуң. Карачы, айтыла келсең, ар кандай периштелер эсептиз көктөн түштүң. Карачы, таазим этип ийилип, Каманас саткан. Карачы, жолбаштар да момундай аркасына сап сап деп туруштуң. Эми сүйүнүп кайыптардын баары бар, пирлердин эмиң шаңы бар. 40 000 кабат кара жер, кара жердин түбүндө биз көрбөдүң. Карачы, дөөлөрдүн баарысы кошколо келип, момент арка бир болуп калышты. Атанын кери дүнүйө түбөлүккө кыргыздын эми маанайы чындап жандыбе. Каманастын, карачы, кыш кабактан байкалды. Атанын кери дүнүйө Каманастын салмагын көтөрө албай, кара жер 40 күн титиреп, эмиң чайпалды. Аска тоолор козголуп, этеги шагыл болуп жыйылды. Атанын кери дүнүйө жан чыркырап, зыркырап, чагылгандай учкан кез, ошол ажыдардын дуруби. Ата Каманасың ошондо эл атасы кут элек, калыстыктан жазбаган Теңирдин чындап теңдиги ниетинен билинди. Эй, Каманасты көргөндө душман дебей, кыргыздын кыйындары жалтанып, тиктей албай, караш артты көздөй калың журт кеттен чиптеп сүрүлдү. Илери толкун жанар нур сүбөй андың болкутуп, кечпей гүлдү толкутуп, барбай жону коркутуп, балемиз күн элек, Теңир эли, нур эли, теңселбеген кыргызга мүлдө жылдыз өзүнө, бүт аламга, карашы, аты улган сый эли. Кечеги көтөйдүн ашында көккө тайган көпчүлүк кайыптык өткөн жашында тискинди өлбү талашып, сегиз кандын карашын кара жактан чыккан сөз ката болгон эмеспи. Манаска пейли бузулуп, кандай дагы сегиз кан төшөктүн тоюнан эмин, карашың, Манасы тактан алам деп айтып, эй, качата болгон эмеспи. Каманас илгертеден бери эле жаңылбаган өнү жок, мүлдө жандын өзүнө азаттык жолу баштоого таза болгон эмеспи. Мына ошондон адилет армансыз эми бак төлөт, тегиз дүйнөң аламың теңге келсе данамың. Каманас эмиң ошондо сегиз кандың ардактап, өргө тигип, коноктоп, эл менен бирге карашып, эл энесин сыйырды. Нур шыйырдың энекем, нурган эке бер экен. 40 кыргыздар баш болуп, 40 келиндер каш болуп, атанын кери дүнүйө ак кымысын сунушуп, сары майын томкортуп, татырып, эмең оңкортуп күтүп алган эмеспи. Сыйырматтап, калыңдап, сегиз кандын карач. Түтүп алган эмес сегиз канган карачы, түтүп алган эмеспи. Муну ошондо жарык саралаң алтын салкын түз келгениңди көрүнөт. Эй, Алла, барман жыйындын басылышы токтолду. Атанын бир дүнүйө камманастын бейинге чындап жолу баштар ачылышың ок болду. Муну ошондо жанарды күн төгүлдү, күмүш жаап кең Ала Тоо эсинде мына мындай жанарлуу жаап түшкөн чок болду. Ата гүл болду, гүлдөш кыш эле эмес жайыбы, күз эле эмес жазыбы, жаламаң аска жалтаң сол жарып чыгып гүл өстү. Атанын көрү дүнүйө көрсөттү Манас ошондо чет пезиндүү алыптарга барбай жатып адилет, калыстыктуу өстү. Ошондо бир Манас айтып кеп көрүп: «Ардактуу сегиз кандарым, кыркыруу кыргыз элиме санжыргалуу шаңдарың төгүлө келсе, пейилим мүнөздөн бүтүн кең алай аскар тоолуу кайласын жайылган орол Азия кеңдигиндей демдерим, келгиле эмдин, келгиле Жараткандын ээсинен эркелди чындап чакырдым. Түбөлүктүү карашы азаттыкка тундуга келкелди чындап чакырдым. Доо басым урдум такталашпай, карашы, сезген чындап уруп угуп тур. Кат жиберип жастырып тактан менин алам деп калыстыктан тайыпсың. Ата айыптын жолун чалыпсың. Сезган чындап эр болсоң, кереметтүү сер болсоң, түбөлүккө жол баштап, касиеттүү эл журтто ак мөңгүлүң Ала Тоо, Ала Тоонун өзүнөн коргоп калдың көрөйүн. Ошондо мен намысты силерге жолду баштап берейин. Каражак чеченин, касиеттүү көзөмүң, бектериң, эмиң, бийлериң, олиялар, даанышман баатырларың, сырттаның, чыга келиң карачы. Бир асаба жалпылдайт кыргыз каганаттын асабасы калкылдайт. Туу түбүнө туралы, Теңирге көңүл буралы. Ата түбөлүккө карачы ар кыргыз күнделик кыргыз урпактарга карачы өлүшпөй турган жол баштап, нускаланган оң баштап, четпежинге барып, аламдык бийик чокулу чындап нурдан өрөй бастырып, жеңишти мыктап алалы. Атаргындын кубалык ардын кууга күн атадан белгери жердин бети карач башталгандан кыргыздар атан аркын тутунган. Атан кери дүнүйө сезган эми угуп тур. Коңурбай деген жер чыгып, кабагы кашы күн десе, бирок карара келсе карач кара зулма түн элек жер капкараңгы түнүң чындап каптайбы. Эй, Коңурбай, кыргыздардын алам деп бейин өзүнө нечен алыпту козгоптур. Маңдайында жалгыз көз дөөлөрү бар экен. Ат көсөргүз караш ажал издеп сандалып жер бетинен миң басса, чалыкпаган жалын өрт дөөлөр бар экен. Кейпиң кечпир келбет кара келсең карачы кара түндүн капкара өлөр бузукпун тири бул караш ташты мынтип муйкан көлөр бар экен. Асмандын беттин чарлап келе жатат карач Коңурбайдын каары Ала Тоого каарлап туу түбүндө туралы. Атадан ардын кубалык атадан калган аркеле урпак урпак торбон карачы бусулбаган жол салып бакара кырдарыган шайыл 40 жылтын батка тарткан карач тузсузбаган жол салып милдетин минтип аткарып өлүм издеп келели. Ата Жаратканга беттешип. Түбөлүк күн кадырсай, көңүл истеп келели, башалы жолдон кайрылбас, барсак эмдин карачы, кайтарырга сапарлуу, кошулуп эмин моминтип, урпактарды колдого, арбак болуп кайрылып, эй, өмүр издеп келели, ошентип Манас атаңдын көрү дүнүйө карарып эми булугуп, кара туман закым закымы десең карашы, алтын күнгө назары чагылыштуу урунуп, каранса карына сампарлап кар башталып, аллай дүнлөй дүнүйө атаңдын көрүн карачы, эй, калар бекен ач калып, жүрүшү кымбат жолборстун түсү суу көрүндө, теңир болуп асманды жутуп үчүн эммеди, касиетим 1004 күн 40 000 сырга бөлүндү, эй, атагы куярык мына кептиң айтканда, сегиз хан эмдин карачы, такталашпай мындай, ай, алып Манастын карачы айткан сөзүн төп кылып барбайбыз деп айта албай, алайга же хан жыянга кайта албай келген эми сегиз хан, эй, келбесибей карачы, керемети кемиди, алып Манастын теңдиги 1000 адамга тең экен, ан сайын эми кейиди өлбөстүн күнү какыр жер карап койсо карачы, мазарлуу калла гүлдүү жай, эй, баркыттуу талла көк шүбөр, барбасын дүйнө байсалы, балкыган эмиң өр болду, о, кайтар конгон карачы, жалаң ырахаттуу төр болду, мына ошондо карач, бул касиеттүү каган кыркырана берсе 40 сыры 40 000 сырлап көрүнүп, күндөн түшүп карач, жер бетинде момундай бүт жандууга сыйырмат сыйырматы бөлүнүп, аксыны эми карач, сегиз кандын ардактап, чоң казаткан аттанып, кошулуп берген пейилине ыраазы болгон Манас. Ошондон кийин хан Манастын оң жакта 40 уруулуу санжыра, санжырадан келаткан Капкычой Бакай карачы, 40 аксакал кашында, оң тараптуу жагында, сол жагында Алмамбет Шыбак сырга кыркыран, сол тараптуу жагында Манас бейинди чындап мээлесе, Ала Тоонун багы бир күн алтындын өзүнүн чачыраган багында, гүл гүл гүлбөгөн эмин кан Манас күңгүрөнү күйлөндү, өзүнчөң иштен сүйлөндү, ак мөңгүлүң Ала Тоо ак мөңгүдөй көрүндү, бешиңе чындап карашы, жол салууга карасак, эңседи чындап өлүмдү, азаттыкка карашы, кыркыруу кымбат элимди чыгарууга аттанды, түбөлүккө бакыт куш азаттыктын өзү, түбөлүктүү жакыт куш азаттыктын өзү го, атаң окуй дүнүйө элине белекке келип арналды, көккө теңир бергенде урпак тарган карач, абагы чындап жол салып, эй, касиети жалганды, мына ошондо күндүзү акуланын үстүндө сегиз кан менен эптешип, сөзгө келип шерттешип, 40 кандын мөөрү чындап басылып, барабыз деп бейинге, 40 кан эмес, кырылбас кыргыз барысы, кабактарың ачылып, Манасыбыз турганда, теңир жанда тургандай, барбай койсок бейинге, касиет биздин ургандай, арбактардын аркасы. Калка болур эл журтка, эй, кайыптардын сүрлөрү, эй, калка болур эл журтка деп, ошентип калдыңар. Шарманасы кергенде сөндү болуп, дем болуп, келечеги кең болуп, будандарга мүндүдөй Алпанас келген. Энди баатырлар, баатырлардын санын бир сапатап чындап алганда, 130 000 кол болуп, ошол кезден карачы, бешиңе көздөй аттанчу, чың азаттык жол болуп, куртмандарын карачы, ажалы берсең жалтанбас буудандарын көргөн мингендик, айбатың артып, жылдыздап, атагана жарыктык, ошондой кылычтары кыңгырайт, айбаттары карачы, алып келбеттиң Ала Тоо, 30 000 аскери зоңгурайт. Ата 90 маалаң жарылып, өртөнүп кетсе, кос колбоз сооскалай карашы, алайымдын кеңдиги кеңдигиндей уңгурайт. Ата түбөлүк бейпил баскандай, Теңирим жылдың ачкандай, Гүлүстөн дүйнөң күн Манас, ата бейинге эми шашкандай, 3000 сурнай тартылды, жердин бети титиреп, күңгүрөндү күрөнүп, асман ура үйлөнүп, атагы кутман кыргыздар, атагы калып алайда, даңкы жетип далайга, тулпарлар жүрүш кос косо, туяктары жер тийип, быркырап таштар жанчылып, жердин бетин оюлуп, тулпарлар жүрүш салганда, кара жер бетин карачы, аңдай болуп каңтарылып союлду. Аттаганда түндүк айта келсең, бул жүрүш атам заман каймактап, согус болуп, карачы, ташка айланып, муз болуп, суу өзүнчө бөлүнүп, кыргызымдын кыркыру күндөн түшүп, карачы, кыркыру болуп, карачы, өлбөчүдөй көрүнүп, түбөлүккө бейпилдек мебиреп калган кезиндей, ата жерден бүткөн салтанат, кан ойногон баатырдан урпактарга, карачы, арамыздан тирүүчү көрүнүп калган кезиндей, көктөн миң санаса, 40 000 кабат асмандык алтын күндүн өзүнөн Теңиримдин мээри кең Ала Тоо өзүнө төгүлүп калган өзүндөй, жүрүшү сами салтанат, санжыралуу баатырлар түбөлүккө келбечү, башалуу жолдун сапары аттанышты кылчайбай. Ата көз жашың эми көл болуп, аталар калды зыркырап, кара жаны чыркырап, ак элече кийинген энелер калды көз жашын көлдөй төгүп, чыркырап, алтындай, алтындай жандар зыркырап, жан ачып кете албай, жан сурулуп, карачы, кара жерден көчө албай, бешиктеги, карачы, балдарың чыгып минтип, 90 миңде ыйлашып, ыңалап эмиң буркурап, аска зоодон бугуйлап, атаңдын кирди дүнүйө жорткон чындап бөр ыйлап, көчө беремин чөп ыйлап, булуттарың дагы ыйлап, жан ыйлап, бак ыйлап, арбактар эмиң козголуп, дүңгүрөндүң дүнүйө, жердин бети чайпалып, дүңгүрөндүң дүнүйө, аллай дүлөй боз болуп, атанын кери дүнүйө, алыстан Манас баштаган 130 000 аскар кол келбечүдөй, карачы, көк асманга дос болуп, ата куй дүнүйө, өлүмдөн бөткөн өрткөчү, өрткөчүдө бежинди көздөп барат кыргыздар. Ата Ала Тоо калып, карачы, алай калып, карачы, эй, керемет тугут кечти, өрдөн бүткөн жайлоолор талай калып, карачы, о, Кыргызстан бүткөн урпактар. Күлө келсе момундай көркөмдүгү моминтип, күндөн сулуу кыз чыгып, маанай калып карачы. Ата айтыла келген салтанат каражак жистандар, көсөмдөрүң төгө албай, төгүп бүтүп Манастын ааламдыгын көрө албай, ошол согушка кетип аттанган азаттыктын куночун ап, мына сенин кырандар үлүп кетип шаттанган. Муну ошондо жанагы төшөктөн өлгөн жаманат, соодон өлгөн салтанат ок асырылыш аттангандан октолуп, аттангандан октолуп, атам Манас карачы, 130 000 колуң бир. Ошондон өлүм көрүп, жарыктык жараланган бейинден кыямат кечип, чоктонуп, закымданып карачы, Ала Тоону көрө албай, түбөлү тең алыстап, арбактары жок болуп, айлана келип дүнүйөң атаң окуй дүнүйө. Муну ошондон бериги көч таш чөгүп, ошондо кандан кылым өтсө да, өмүр ыйлап келди го. Ата туулгандар жаңырып, атаң Манас кырандын салтанатын эстесе, көңүл ыйлап келди го. Атаң иңгери дүнүйө, байыркы десең дайымкы канды ойногон намыспы атабыздын Манас арбагы? Тай бүгүнкүдөй калыспы? Кең алайдын жүзүндө керемет болуп кулпунуп, алпуудандар карачы, ошол күндөн ушул күн кишинин өзүнө, эми өзүнө бара жатат жулкунуп, жүзү кашка, көй кашка, өркөчтөнгөн гүлдайра ушундай жүрүшпү? Атанын кери дүнүйө айланаң эмең айланса, жок ааламдын өзүндөй атам кубанычтай күлүшпү? Мурда болуп көрбөгөн кыямат алыс калды. Манастын батасы бешинди жеңип, мөрөйдү алып, ошондо түбөлүккө карачы, урпактарга жанды дүбүр төрүн укканда, ошол күндөн ушул күн кулакаң эмиң карачы, бакыттын шаңы талай куш буудай уктап күлөнүп, эми ошондо угулду Манастын салтанат жүрүшү бежинде эле эмес, күндү көздөй карачы, сапар алып бурулду. Туу түбүндө көк жалдар туруп берген эмеспи? Дүнүйө бетин карачы, азаптан бүткөн гүл жашоо, гүл жашоого карачы, буруп берген эмес. Ошол жүрүш бүтпөстөн, байыркыңдын жүрүшү бүгүнкү күндөн карачы, жүрөктөн чыгып сокту ата канат жарыктык Манастай карачы, кармалбас намыс бийиги. Атыла келсең уктуң укчу бер, эсиңе салар окту бе ок салтанат белден бир чага келген нарк экен, чок салтанат белден бир ууга келген салт экен. Берендердин жүрүшү башалуу болуп, ошондо батырың Манас баштаган бешинде кыргында бүтүп, 40 жылдап мааниси бүтүп карачы, түбөмөдөн сапардын жүрүшүндө күн кашка, бүгүнкү күндөн карачы, урпактарга нур кашка, түбөлүктүү келечек экен. Өлбөстөн башталып келди сыйгашка. Айта кетсе, түгөнгүз атабыз Манас дастаны кылкылдаган дарыя күн жүрүшү болду бе? Бүгүн кең мекеним Алайдын нур жүрүшү болду бе? Өлбөстүк урпакасы жүрүшү болду бе? Мелмилдеген ааламбы? Айта келсе, түгөнгүс түбүтүбүз чексиз го. Келгин деген ааламбы? Дал теңирдей даанамбы дейт. Амин.